Азиз мырза, саламатсызбы, кандайсыз? Жакшы. Куттуктайбыз. Рахмат. Мен эмиги сапар берейин, шашып атам. Жо. Эмиги Жо, сапар. Азыр сиз беш карасам, эң аксакал сиз экенсиз депутат катары. Ооба. То есть бешинчи жолу келип атасызбы? Бешинчи жолу. Бешинчи жолу эмне үчүн келдиңиз? Элге кызмат кылуу үчүн. Буга чейин кызмат кылып жыргатпадыңызбы? Жок, кантип жок, түшүнбөдүм. Буга чейинки. Эми балким, башкалар кызмат кылыш керектир эле же болбосо азыр дагы кыла элек эмнеңиз бар эле баягы? Мен Көп элге айтып аттым, жанагы буга чейин көрсөтө элек дагы эмне кереметиңиз калды дегендей. Мындай кылайлычы, азыр мен чынында азыр кечигип атам, төрага шайлайбыз. Бир күн келиңиз, отуруп каалагандай сурооңузга жооп берейин, болобу? Каалаган сурооңузга. Айла жок. Болду, а так Ийгилик. качпаймын тиги интервьюдан. Бир келиңиз. Макул. Давайте.